Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан дамулладан бир жакшы Буркан дамулладан күчтүү ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мындай красавчик, келишкен беш кашка чым кара ат сатууга чыгат экен. Дамулладан маалыматты сурап, сиздерге бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына атты көрүп турасыздар өзүңүздөр, чекчейген ат, күчтүү ат чыгат экен. Дамулла, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, ке. Разым. Саламат, ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Өзүң тынчсыңбы, иштер жакшыбы? Бул чыгарылышта өтө күчтүү ат чыгат экен, жаныбар, а? Ооба, кудай кааласа. Бой десе бой, сын десе сын. Бар жогу. Баягындай буга, дамылла, байпактын кереги жок экен да. Мына Алланын өзү жараткан эмеси менен. Алла таалам ушундай бир чебер зат экен. Ушундай кылып бир өзү жасап коюптур да. Бар жогунун байпактарын тагып, кашкалардан бери кылып. Байпактары, кашкалары, Бар сынды жогу эмени мүчө, бериптир, а, мүчөнү. Ооба, бар жогу келишкен, кудай кааласа. Баягындай айтканда, бул чыгарылышта пай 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 дейчү эле ат чыгат экен да, жаныбар, а, мындай тиктеп отура берчү сүрөтүнөн. Мына атты көрүңүздөр. Эми, дамылла, аттын жашынан баштайлычы. Өтө бийик, сүрдүү ат көрүнөт. Мына баш кабагын дагы көрүңүздөр. Аттын жашы боюнча, аттын жашы уже 8ге өттү. 8 Документи жаш. бар, Европа породасы. А, Европабы? Европа, ооба, документи бар. Ошондо сласка болуп калабы? Сласка, ооба. Сласка. Поляк экен да, жаныбар, а? Казыктары таза, а? Азыктары таптаза, кудай кааласа. Бизге Туяктары жерлери бар. Мына Таза. көрүп турасыздар, туугандар. Туяктары таза. Боюн өлчөдүңүзбү? Бою бир Боюну ошол 1.80 деп чамалап өлчөдүк эле, реальный болсун эми, бир честный болсун деп өлчөдүк эле, 1.78 уровеньге чыкты. 1.78ге өлчөп алат алган 2 адам. сантиметр жетпей калат экен. Туурусун айтыш керек да. 80 эмес, 78. Ооба, 78 уровеньге чыгат. Кичине эми басыгыны көрөлүчү, чабандоз аттын. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Аттын күчтүү сындууну мына издегендер мына аттын боюн өзүңүздөр мына үйлөргө, зданияларга салыштырып дагы көрүңүздөр. Эми аттын улагы кандай деп келди эле? Улагы, үйүрү? Аттын улагына, кудай кааласа, гарантия. Расул, мен муну багып жүргөн, чаап жүргөн ээлери менен сүйлөшүп, бар жогун тактап койдум. Алган адам болсо, мен ээлери менен сүйлөштүрүп, Сүйлөштүрүп коесуз. Ооба, бар жогун баягында доказать кылдырып берем. Доказать. Мындай реальный ала тургандарга дейм. Реально ала тургандар болот. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок бекен? Жок, бул мындай, Расул. Чоң улактарга чабылбапты, бир кичигирээк, баягында кичине улактарга чабылган экен. Ээсинин айтышынча, өтө бир галакач деп коет экен го. Өтө галакач ат экен. Ортонун аты. Чоң жыйындын. Кудай кааласа, бул haligi 200-300 атты тоготпойт экен. Эми мына 1000 аттын арасында тура турган ат да, кудай кааласа. Мына өзү савлатка караганда эми бир 5-6 атты жөн эле сүрүп кетсе керек. Мына эме менен, 5-6 атты жөн эле сүрөт. э? Улактары салынып даяр экен да бул. Ооба, кудай кааласа, муну бар жогун тактап койдум. Эми азыр мына жерде сөзүн көбөйтүрүштүн кереги жок. Ала турган адам болсо, чалса, сүйлөшөбүз. Үйүрү бар бекен аттын? Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. Ооба, үйүрүнө дагы гарантия, улагына дагы гарантия бере берем, кудай кааласа. Бере бересиз, кудай кааласа. Улагына дагы гарантия. Себеп, мен тактап эме кылып койдум. Бул улагын көрбөдүм, тактап койдум да ээлери менен сүйлөшүпчү. Жеп ичиши кандай аттын эми? Жеп ичиши, кудай кааласа, Алып кирет, бергенди жейт, а? Бергенди жейт. Ден соолугуна жооп бересиз буюрса. Ден соолугу таптаза, кудай кааласа. Сыртында көрүнүп турат. Аттын да айныган, неткен ат эмес. Мына тонду ham көрүп, тону ham таптаза да. Тондору таза. Тондору таза. Вообще айныган. Буга эме кличка коюлганбы, кличка? Ооба, кличка Адидас деп коюп койгонбуз. Буну Adidas. Ооба, өткөндө дагы бир ютубка чыгардык эле. Чыгарып, бирөө алып бунучу, алып, анан туурусу кичине акча жагынан баягындай болуп калып, Проблема болуп калды. Ооба, анан Ошол бойдон ала албай калдым атчыга. Атты бир жеңилдигин көрөбүзбү азыр, минилип атабы ат? Ат бир 15 күндөй болуп калды, минилип атат ат. Минилип атат. Бир кичине жеңилдигин көрүп койсок болобу ат? 50% сууп калды, Расул. Азыр кыскараак чабып койсо, эч нерсе болбойт, а? Эчтеке болбойт, кудай кааласа, эми кичине. Көргөн адамдарга баягындай оор деп ойлобош үчүн кичине жеңилдигин көргөзүп коелу. Бир жеңилдигин дагы көрсөтүп коелу, а? Ооба. Мына, көрүүчүлөргө калыс болсун сиздерге. Мына, жеңилдигин көрсөк, Аравандагы Адидастын маалыматын сиздерге жеткирип өтүп атабыз. Эми жалпыга түшүнүктүү болуш үчүн Араван эле деп коюп атабыз, туугандар. Эми мына бизден алыстабай туруңуздар, Адидастын мына күлүктүгүнө күбө болобуз. Чабандес көрсөтүп берсе чаап, ордунан экен жаныбар, а. Мына Европа сүйүүчүлөргө болду. Эми чоң атты көп кыйнабай эле койсо дагы болот ысыкта, а? Ооба, ысыкта кыйнабайлы. Кудай кааласа, келген адам чаап, минип көрүп ала берет, Расул. Келген адам чаап, минип көрө берет. Токтотуңчу эми, чабандес, ушунда атты токтотуңчу эми. Моюнду көтөрүшүнү ham көрдүңбү неме? Моюндары да жаман узун, субагай нерсе экен. Адидастын баасыны канча коебуз, баасыны? Адидастын баасыны эми жакын кылып коебуз. Расул. Расул, мындай кылабыз. Ат жүгүргүсү келип калды жаныбар, а? Ат кичине олуп калды, жүгүргүсү келип. Кандай дейбиз эми? Аттын баасыны Сырпыр эмеспи, баягында аттын баасы айтылабы? Сырпыр кылбайбыз, айтабыз онучу. Мынакей, туугандар. Жакын кылып, жабыштырып айтайын, а? Жабыштырып айтыңчы, мынандай санай турган кылып туруп. Ооба, аз гана кичине жолуна коюп беребиз, 14 800. 14 800. Ооба. Иште жолуна кеми болот, а? Ооба, өзү мындай аттардын ценаларычы башка жерде немеде кымбат, просто мен максат сатыш керек. Мынакей, туугандар, Адидастын баасы айтылды, 14 800 доллар деп айтылды. Адидаска кызыккандар бизден алыстабай туруңуздар, чыгарылышыбыздын акырында номерлерди жазып калтырабыз. Буну менен кошулуп бир Матиз үлгүсүндөгү автоунаа чыгат экен. Дыханиялар ham законный да, неме, дыханияларчы. Мына тиштерин ham бир көрсөтүп кое берейин ачык. Караларын бир көрсөтүп коелучу мындай. Буга боюң ham жетпейт экен да, буга. Тиштеринин каралары ошол бойдон турат. Мынакей, туугандар, буну менен кошулуп бир Матиз үлгүсүндөгү автоунаа чыгат экен. Ал атка алмашуу жолу болот экен, туугандар. Мына, лайк болсун сиздерден. Бизден алыстабаңыздар, биз сиздерге жана чыгарылышыбыздын башында айтып өткөндөй эле, мына атка алмашуу жолу бар деген автоунаа Матиз, Део Матиз үлгүсүндөгү автоунаа ушул экен, туугандар. Чыгарылган жылы канча мунун? Чыгарылган жылы 2007. 2007-жылы чыгарылган. 2007-жылы чыгарылган. Транзиттик номер экен Россиянын, Транзиттик мындай. Номерде бул, Расул. Кыргызстан номерге өткөнү даяр экен да мына. Өткөнү даяр. Кече келди, Расул, бул. Россиядан жаңы келди. Ооба, Россиядан кече келди, бирок жүктөлүп келди, минилип келген жок. Жүктөлүп келди. Баллондагы жаңы экен, э? Баллондогу Дөңгөлөктөрү жаңы. Жаңы абалда экен. Салондорун тартып өтсөк, 2007 чыгарылган, объем канча экен? Объему билбейт экенмин, ушу Матиздин объему канча экенин. Экономичный экен бирокчу. Экономичный, жакшы жүрүп турган. Ооба. Эми кичине косметика иштери бар экен, э, Россиядан келген. Мындай, Расул, только сырты, кузовунда эле иши бар. Кузовунда. Эми Россияда жүргөн машиналар чирип калат экен, басты ушундай болупчу. Бунун только кузов жактарында эле иши бар. Анан мотору май жебейт, мотор, коробка, ходовой дагы жакшы экен. Кече бир эки подшипниги кичине гуулдап калган экен эле, кече кичине иштер менен бир миндим эле. Подшипниктерин дагы полный жаңылап, подшипниктерин дагы алмаштырып койдум. Каратып койдуңуз. Ооба. Чехол, кожаный салон экен. Мынакей салондору. Салон, пробеги аз, аз эле минилген экен. Пробеги деле азбы? Ооба, жери жок экен, салондору таза. Бардык Бирок. кнопкалар, эмелер иштейт, э? Ооба, 174 000 баардыгы жүрүптүр. иштейт. Механика, 2007 чыгарылган. Ушул автоунааны буюрса, кимге эме кылса, атка алмашуу жолу бар экен, э, демек, э? Атынын сата албай жүргөн, баягы атты сатып машина аламын дегендер бар го. Ошондойлор болсо, бул дагы бир вариант да. Атты машинага алмаштырам дегендерге, э? Атты сатып машина алат элем дегендер болсо, алат дагы. Только минет. Кузовунда эле иши бар. Кузовунда. Кузовунда сырткы косметикасы. Ооба, бир косметиканы берип алса бир. Эми мунун баасын дагы айтып койбойлубу Матистин? Муну ошол атка алмашуу жолу бар, анан Мындай ценасын айтканда. Ценасыны акчага болсо сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүлөр болот. Договорный ценада, ооба. Эми Базардан арзан. Базар баасынан арзан. Ооба, базардан арзан. Бирок машина, кудай кааласа, идеал. Мына баллондору, дөңгөлөктөрү жаңы, подшипниктерин алмаштырып койдум. Ходовой дагы жакшы. Ходовой кылынган экен мурун. Бирок кечээ устага ачып, бир сыйра текшертирдим эле, ходовой дагы более-менее экен деди да. Ходовой дагы жакшы. Анан бир жүргүзүп келген адам неме кылып коет. Бир жүргүзүп, мотордун үнүн дагы угузуп коебуз да көрүүчүлөргө. Мотор Мына азыр мотордун дагы үнүн угузуп атабыз. Тунук иштейт экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, атка алмашуу жолу бар экенин адам мына айтты. Бир басканда жүрөт. Бир басканда жүрөт. Мотор жагын эми бир көрсөтүп коелу элге. Мотордун иштеши. Мына иштеп турганын көрүп турасыздар. Майы дагы жаңы алмашкан экен. Майын дагы алмаштырган. Майлар да. Мына немеси баягындай, суусу дагы суу эмес, берки немеден. Антифриз. Антифриз. Мынакей, Мотор көрдүңүздөр. Эми мойка болуп, буга баягы осмо коюлуп жасалган жок ачыгы. Эми мунун номерлериңизди айтып өтсөңүз. Номерлер 700 07 73 менен. +996 773 менен. 42. 42. 02. 02. 45. 45 номери менен байланышасыздар. Ооба. Экранга дагы жазып калтырдык. Дагы бир номер айтып коеюн.